ішінде жатам чечініп, мені білбей қалат қодып келет бекініп. Ал, ал, менің үстіме шығат, үстіме шығып алып, анан башталап. Ал барсы мені басты, ана мен аны бастым. Ой, ал барсы мені басты, ана мен аны бастым. Балдарды да мен басам, қансында, жасында, жада қалса әшкені. Ал барсы мені басы, ана мен аны бастым. Ой, ал барсы мені басты. Ал барсы мені басты, ана мен аны бастым. Ух! Бир күндө эле интернетке тараган көпчүлүк бардык интернет колдонуучулардын көңүлүн бурган Ал барсты мени басты, анан мен аны бастым деген клиптин аткаруучулары, сулуулары бүгүн бизде конокто Супер Кежиде. Кыздар, маанайгандай кандайсыңар? Жакшы. Саламатсызбы. Маанайганда эң эле алгач кыздар келгиле эми? Ушундай сырдуу болуп жүрдүңөр э канча күндөн бери. Силер менен жакыныраак таанышалы, аты жөнүңөрдү айтып кетсеңер. Ева. Рано. Рано. Касиет. Кыздар, эми өзүңөр клиптен тышкары ушундай модель экенсиңер, алардан тышкары эмне менен алектенесиңер, кайсыл жерде окуйсуңар, ошол тууралуу да айтып кетсеңиз. Андан сырткары мен өзүм окуйм 3-чү курста. Анан мен чет тилдерди азыр окуп жатам. Кытай тилин, англис тилин жана түркчө тилин билем. Хобби турабы э, модельдик? Модельдик бизнеске мен ошо хобби катары азыр жүргөн кезим. Помимо именно модельной сферы, я увлекаюсь еще тайским боксом, также учусь на пластического хирурга. Также обучаюсь языкам как турецкий, английский и немецкий. Вот. Мен мындан тышкары окуйм жана бий менен алектенем. Ова. И болду. Жакшы экен кыздар, сулуулар, айтсаңыздар, бул клипке кантип келип калдыңыздар? Ким сиздерди чакырды? Кантип тартылып калдыңыздар? Биз негизи модельдик агентствода жүргөндө көп көрсөтүүлөргө барабыз, көп съёмкаларга чакырышат. Ошолордун биринен эле бизди ошо чакырып калышты. Негизи көп эле кыз барган, бирок үчөөбүздү тандап, үчөөбүз тартылып калдык. Демек кастинг болгондукпу, э? Кастинг сыяктуу болгон. Анча мынчасы эле кастинг болду. Калганы болсо мындай судьба деп коет го. Ошондой эле болуп калды, үчөөбүз калып калдык. Тандалган кыздар турбайсыздарбы? Сиз дагы ушинтип эле угуп барып калдыңыз, э? Ооба. Кыздар, айтсаңыздар, ушундай клип популярдуу болот деген ойлор бар беле? Негизи андай ой деле жок болчу, жөн эле мындай тамаша катары эле болот деп ойлогонбуз, бирок аябай чыгып кеттик. Ушун үчүн аябай кичине биринчи күнү шок болуп, анан кийин кайра өзүбүзгө келип, анан кийин уже жагы баштады. Анткени буга чейин да көп видеороликтерге түшкөнбүз, ошондуктан мынчага чейин барабыз деп ойлогон эмеспиз. Эми өзүбүздүн атыбызды чыгарыш үчүн чыккан эмеспиз, жөн гана видеороликке чакырганда барган. Башынан сценарийин билгенсиздер да, эмне жөнүндө болот экен? Башында, эң башында бизге эчтекени айткан эмес. Именно вот бизди выбирать эткенден кийин барып, бизге анан айтып берди, ырды угузду. Андан кийин баштадык тартып. Кыздар, аябай популярдуу болду, анан кийин жакшы да сөздөр айтылып атат, бирок көбүнчө эле жаман сөздөр айтылып атат, э? Сын пикир аябай көп болуп атат. Андайга көз карашыңыздар? Эми бул жерден ар бир инсандын ою ар кандай болот. Ошондуктан биз аларды мындай сүйлө деп үйрөтө албайбыз. Анан кийин жөн гана бул мындай видео болгондуктан эч нерсе кошумча айтып кете албайм. Анткени жашоодо биз такыр башкачабыз, бирок биз комментарийлерди окуганда өзүбүз жөнүндө жаман сын пикирлерди угуп жатабыз. Ошондуктан көп деле маани берген жокпуз. Ну,
это сколько людей, столько и мнений. Мы спорить насчет этого не можем. Это просто мнение. Главное то, что это как юмор идет. Кто-то понимает, кто-то нет. Вот в остальном это как бы это их выбор, как понимать это, как не понимать. Вот. Айтсаңыздар, мынакей элдер айтып атты, бирок өзүңүздөрдүн ата-энеңиздер буга кандай көз карашта? Биздин ата-энебиз анча деле мындай, как сказать, урушкан деле жок, такого прям у них не было, жакшы эле кабылдашты, ооба. Все нормально. Мындай таң калышкан жокпу, сиздерди көрө калып, ушунча кыздарыбыз Нет, просто была реакция, да, неужели так быстро, что такого прям, они посмотрели видео, да, чуть-чуть они удивились, но они приняли это как юмор, то есть они тоже посмеялись. Вот, просто реакция была очень адекватная, вполне адекватная. Просто они понимают, что это юмор. Сиздерди демек. Айтсаңыздар, ырдап атасыздар, албарысты мени басты, анан мен аны бастым деп. Негизи эле сиздерди жашоодо өзүңүздөрдү албарысты басты беле? Ооба, 12 жашка чейин басчу. Болчу. Жаман сезим. Жаман сезим, ооба, мындай өзүңүздү башкача коркунуч пайда болот. Анан уже ойгоносуз, түшүнөсүз, мындай түш болгондой элечи, түш болгондой эле түшүнүп каласың, анан болду уже, өтүп кетет. Эва, сиздичи? Албарысты бастык эле? 3-4 жыл болгон. Биринчи басканда албетте коркунуч болгон, бирок андан кийин мындай ошо басып аткан малда билип, анан кийин көп деле коркунуч сезим болгон жок. Касиет? Мени албарысты эч качан баскан эмес, но вот кечээ күнү мен аябай жаман уктадым. Ырдагандан кийин ушундай болуп атат. Кыздар, бир күндүк популярдуулуктан кийин жашоо өзгөрдүбү? Анча деле эмес. Көчөдө таанышат керкелер сурайт. Албарысты деген силерби деп. Ушинтип эле сурайт анан. Албарыстылар жаман, биз сулуу кыздарбыз дешиңиздер. Ооба, ушундай эле. Таанышат бар. Кээ бирлер айтышат, ну кошуна болуп жашайт экенбиз, сени көрө атабыз депчи. А так азыр мындай жолдон кетип баратып, кишилер караса уже башкача өзүмө алып баштадым, бирок анча деле эч нерсе болгон жок. Эми мени деле эшиктен бир жака барганда таанып калышат, особенно досторум эми мени албарысты деп айтып калышты. Добра, добра, еще раз добра. Супер кечеге ийгилик. Албарысты силерди баспасын. Кыздар, айтсаңыздар баягы деген жери, мен балким туура эмес айтып атам, ал эми сиздердин оозуңуздардан чындыгында аябай сонун угулат экен. Ал жерлерин кантип жаздыңыздар эле? Баягы кыйынчылык болдубу? Жок, кыйынчылык чыккан жок. Аябай эле оңой эле. Оңой болгондо кандай? Деп коесуң. Эми жөн гана биринчи укканда уктук, андан кийин сразу эле ырдап кеттик. Сизден үйрөнөлү. Касиет. Мен дагы дейинби? Күндө кечинде жатам чечини, мени билбей калат ко деп келет бекини. Ау, ау, менин үстүмө чыгат, үстүмө чыгып алып, анан башталам. Албарысты мени басты,